1966-жылдан бери СССР театр ишмерлер, кинематографисттер, композиторлор союздарынын мүчөсү, көп кырдуу, уникалдуу, өзгөчө талант, Кыргыз Республикасынын эл артисти Нуркан Турсунбаев быйыл 85 жашка чыкты. Драмалык актер катары Токтоболот Абдымомунов атындагы Кыргыз улуттук академиялык драма театрынын сахнасында 72 жыл аралыгында 100дөн ашуун кыргыз улуттук классикасынан дүйнөлүк классикага чейинки каармандардын образдарын эң жогорку деңгээлде, элдин купулуна толо аткарып, эл алкышына ээ болуп келүүдө. Театрда актердук чеберчилик менен эле чектелип калбастан, эл сүйүп угуп көргөн «Кутмандуу болсун күнүңөр», «Театр микрофондо», «Шибеге», «Көрөгөч», «Дүйшөмбүдө кечинде», «Ушундайлар да болот», «Мыскыл жана тамаша», «Алтынчы күнү кечинде», «Бөбөк, сенин жомогуң» жана башка ушул сыяктуу радио теле берүүлөрдө талыкпай эмгектенип келе жатат. Эң алгачкы «Абайлап күлгүлө» аттуу мыскыл жана тамаша программасынын автору. Ошондой эле кыргыз цирк искусствосуна кошкон салымы да өтө чоң. 1961-жылкы Жаныбеков Евгений Александрович жетектеген кыргыз циркинин эң алгачкы «Канаттагы комузчулар», «Мачтадагы акробаттар» программасынын автору жана машыктыруучусу. Кыргыз циркинин көч башындагы программасы болуп, 60 жылдан бери дүйнөлүк аренага чыгып келүүдө. 1961-жылкы кыргыздын эң алгачкы көркөм түстүү кинофильми болгон «Жородогу» башкы каарман Мусанын ролунан баштап, ушул күнгө чейинки Россия, кыргыз, Казакфильм киностудиялары чыгарган фильмдерде башкы каармандардын образдарын эң жогорку деңгээлде жаратты. 300дөн ашуун кинофильмдердин дубляж котормолорунда катышты. Мына ушундай көп кырдуу таланттын ээси Нуркан Турсунбаевдин 85 жылдыгына арналган театр жумалыгы Токтоболот Абдымомунов атындагы Кыргыз улуттук академиялык драма театрында өттү. Бул микстура куяндыкы жана жөтөлдүкү, чоң жеп. Эмнегедир башым ооруп турат, керебеттин алдынан суу куюп койду окшойт. Бул баш оорубагай да, кел, алыңчы, алыңыз. Жок, түбүнө чейин, түбүнө чейин таасирдүү болот. Мына генерал, алыңыз, алыңыз. Кимдин кийимдери? Менин үстүмдө. Сиздин үстүңүздө турса, демек, сиздики. Ал эми мага чейин кимдики? Менин күйөөмдүкү. Сиздин күйөөңүз барбы? Ой, ал каза болуп калган жеңиштин, жана айтпадымбы? Түшүндүм, түшүндүм. Мен сизди карап, маңдайымда күйөөм отургандай сиз жатат. Сиздин сонун болсоң. Негизи сиз генерал болсоңуз болот. Эй, төрөлгөндөн генерал. Менде генералдын каны ойноп турат. Сиз байкадыңызбы? Менин басканым да генерал. Бирок мен армияда милдет өтөгөн эмесмин да. Кыргызстык шитарларын жат мени жан деп табышкан. А эгерде сиз генерал болсоңуз, эмне кылат элеңиз? О, бир жуманын ичинде бүткүл өлкө багындырып алмакмын. Бирок мен генерал эмесмин да. Бирок сиз менин жүрөгүмдү багындырып алдыңыз. Жаман. Эмне деп жаттыңыз? Баса, бул үйдө мен жалгыз жашайм. Жакка эсикти. А сиз барабызбы? Салтанаттуу жумалыктын аягында башкы каармандарды Кыргыз Республикасынын эл артисти Молдосейит Мамбетакунов кепке тартты. Ошентип бүгүн Нукенимдин 85 жылдык мааракесине арналган чыгармачылыкта 72 жыл аттуу театр жумалыгы эң чоң ийгилик менен аяктады. Бүгүн Нукенимди мындан туура 60 жыл илгери ушул сүйүктүү театрдын босогосун аттагандагы эң алгачкы каарманы, Чыңгыз Айтматовдун «Жамиля» спектаклиндеги Даниярдын образындагы арабасы менен сүйрөп үйгө алып кетип баратам. Саламатсыздарбы, кандайсыз? Сага бешикке жеткен. Саламатсызбы, жардам керекпи? Саламатчылык. Жакшы экен. Эми муну кое туруңуз, сизге бир нече суроолорум бар эле, ошого жооп алып алайын. Сиздин кесибиңиз эмне? Кесибим боюнча биринчи кесибим бул балдар дарыгери, педиатр врач. Экинчи кесибим баягы керек профессия болгон үчүн юристке окугам. Негизи ушу эки кесипти аркалап келем, бирок анан үчүнчү кесибим бул чыгармачылыкка ошо баш отум менен, ушу Нуркан агайыңардын чыгармачылыгы менен алекмин. Абдан жакшы. Мен бир нерсеге таң калып атам да, сиз билимдүү врач катары алыптырсыз, экинчиси юрист катары алыптырсыз, ал эми бул искусство жагдайга кантип келип калдыңыз? Бала күндөн ошо чыгармачылыкка өтө жакын болгон үчүн го. Бала күндөн баштап ырдачымын, бийлечимин дегенде, анан кийин ушу нике кайып буйруп, ошо Нукеним экөөбүз табышкандан кийин Нуркан агайыңардын биринчи, номер биринчи фанаты болуп калдым окшойт чыгармачылыгын. Абдан жакшы. Эми ушу баш кошконуңуздарга канча жыл болду? Жалпы табышканыбызга быйыл 40 жыл болду. Анан эми түтүм, чогуу түтүн болуп атканыбызга ушу 35 жылдын жүзү болуп калды. 35 жыл ушу Нуркан мырзаны арабага салып ташып келаткан экенсиз да, э? Түшүнсөк болот. Баягы ташып келатам десем туура болбой калат го. Эми баягы чыгармачылыгына бир анча мынча болсо да колуман келишинче бир мындай бир түрткү бергенге аракет кылып жүрөм да. Ошол үйдөгү жаман дыңылдаган ырчысы менмин, биринчи обон чыгарганда. Сынчысы дагы, ырчысы дагы сиз турбайсызбы, э? Үйдөгү. Нуркан мырза, сиздин чыгармачылыгыңыз менен таанышып отуруп, мен сиздин обончу экениңизди биринчиден, экинчиден акын экениңизди, үчүнчүдөн кино актер экениңизди, театрдын актеру экениңизди, анан кийин мына сценарий да жасап коет экенсиз анда санда, анан куудулданып тамаша да кылып жиберет экенсиз. Анан мына ушул өнөрдүн баарын сиз кайдан топтодуңуз? Мына ушундан баштайлык. Береке талай жыргалым, энекем келин жумгалым, өзүңдөй өткөн мурда. Дагы эселек ойно, жылдарым, жылдарым, балапан кармап, кош кылып, багыңда нечен ырдадым. Жүрөктөш каным, кең жумгалым, жумгалым, жумгалым. Жумгал таланттардын бешиги дейт. Мына, мисалы үчүн, Куюлчук атабыз, Кара Жаак Калык атабыз, дүйнөнү жаңырткан Мыскал энебиз, Советтер Союзунун артисти Муратбек Рыскулов, Бүбүсары Бейшеналиева, Качкынбай Осмоналиев деген жазуучулар чыккан, акын Мидин деген эмне эле, мисалы үчүн. Эми башка мен айтып отурсам, көп эле нерсе. Бул биринчиден, туулган жеримен. Ал эми экинчиден, мен ойлойм, ушул ата бабамдын канынан келген болуш керек. Анткени менин чоң атам Чомой уулу Турсунбай деген чоң комузчу, акын, манасчы, куудул адам эле. Мен ошол бала кезимен, кичинекей кезимен ушу чоң атамдын колуна өсүп калдым. Ал эми өзүмдүн атам Турсунбаев Мырсаалы деген акын дагы болгон, чоң комузчу эле. Токтогул Сатылгановдун эң кенже шакирти болгон, 200дөн ашык күүсүн айтып, мазмуну менен черткен киши эле. Москвада 39-жылкы Шекербек Шерикуловдор, Атай Огунбаевдер Москвада комуз черткен адам. Ал эми апакебиз Калиби болсо, колунан көбүрү төгүлгөн ишмер адам эле. Анан эми мына укум тукумубузду айта кетсем, беш бир тууган элек. Улуу байкем Жумгалбек Алматыдан выпущенный бүткөн сатирик акын болгон, анан чоң музыкант болгон. Андан кийин Социалбек деген байкем атамды басып кеткен чоң комузчу болгон. Анан менден кийин Таттүү карындашым, өзүңөр белгилүү. Андан сырткары Таттүүдөн кийинки Москвадан Строганов атындагы высший училищени бүтүп келген монументалист, скульптор, архитектор болгон. Демек, мен ойлойм, ошонун баардыгы жан дүйнөмө ушу таасир берген болуш керек. Алыста жүрсөм, сагынам, артык бир көрүп жаныман. Анткени менин өстүрдүң алпештеп бала чагыман. Ал кезде далай ойногом, ат кылып чырпык талыңан. Жүрөктөш каным, кең жумгалым, жумгалым, жумгалым. Нуркан мырза, бул сиздин чыгармачылык башатыңыз жөнүндө сөз болду. Эми 85 жылдыкка кирешели. Мына, 85 жылдыкка арналган жумалыктын ичинде бир жакшы спектакль болду, «Жанарман» деген да. Бул өзү премьера болду окшойт, менин байкашыма караганда. Ушул спектакльдин, пьесанын автору ким, режиссер ким койду, сүрөтчүсү ким болду? Анан сиз менен чогуу ойногон партнерлор, ушул ойногон образыңызга, эми 85ке чыкканда өтө татаал образ жаратыш, канааттандыңызбы? Ушул жөнүндө кеп кылып атсаңыз. Бул спектакль жөнүндө айта турган болсок, мунун котормосун менин жубайым Жыпаргүл Турсунбаева которгон. Муну Нурматов Жолдош деген художник, Кыргызстанга белгилүү, ошол сүрөтчүсү ошол болгон. Анан эми бул жерде үч эле каарман ойнойт: контролер мен, анан Диха, анан Сиян деген мыкты актрисалар ойнойт: Сайрагүл Мырзалиева, Тынара деген актрисабыз ойнойт. Эми бул жерде мындай да, үч тагдыр экөө тең ушу элдери мурун каза болуп калган, жаштары 70ке барып калган, 68ге барып калган, эми кыргызча айтса, байбичелер. Анан мен дагы ушу бир 78ге барып калган ушундай бир контролер экен. Анан үчөөнүн тагдыры үч башка. Анан эми бул комедия. Мен ойлойм, аябай мыкты коюлду, элдин кабыл алуусу да жакшы болуп атат. Демек, мен ойлойм, бул биздин Кыргыз драма театрында ушу үзгүлтүккө учурабай коюла турган спектакльдердин бири. Мага тийбеңиз, мен кызымым бар. Мен өзүм эле чечерем. Мен өзүм эле. Кечпей калма. Керемет. Бул жан арманымды койгон Эльвира Ибрагимова деген мыкты режиссер. Мурун бизге «Күйөө бала» деген Саид Ахметтин комедиясын койгон, 20 жылдан бери мына сахнадан түшпөй келатат. Сизби? Абамдын арманы сыйлабай үйлөнөм да. Вайна сөзү баатын кылач, бара турган ишти сүйлөшүң. Жорабек эке. Ата атам кем качып болгон жок. Бирок эртелгич эрмек боло турган бир кемпир келе кетип тура боюн алат. Бирок карыга үйлөнүп деген сөз кулакка жаман угулат. Мына кайган кишинин ооруп калмай дегени болот, төшөккө жатып калмай дегени болот. Иә, көп киши ону төшөккө жатканды кийин карайт. Гана кызым эмес чыгардачы болбосо көңдү. Ете, ханмен. Жорабек эке мындай туура. Атама канчалык шарт түзүп ошончо жүрүүм кеткеде. Анан мына силер менен баратчанын күйөө аялы жок, лимончик алып кызы дейт. Лимон жегенден кийин, эй, ал өстүгөм иште сыйлабайсың, я. Ата, ол кыздардын ооздарына келгенди сүйлөй беришет. Мен өзүм жуутушуп, өзүм үйлөндүрөм. Атам мага жакканынан ала. Ой, эмнеге сага жаккан болот? Мен өзүмө жаккандан ал. Ой, ата, ата Катыч, башыма бир ой келди. Күндө жуучучу оңарып албай, дасткы келен жаяры дагы апам темки кем күнү бүт чыгырат күнү апамды туулган күнү. Ай, туура. Анан ушул атама жакканын көндүрөлүк, көнбөгөнү болсо тамак ичип кете беришет. Кандай нерсе? Могу «Күйөө бала» деген спектакльде мен бир нерсеге мындай таң калдым да. Бул кыргыз театрындагы куудулдардын баары, сатиранын ичинде жүргөн адамдардын баары ушул спектакльге чогулушуптур. Табылды Актанов, мисалы үчүн, өзүңүз башында туруп. Күмөндөр. Күмөндөр, анан бүт куудулдарды ушул жерден көрсө болот да. Анан мен мындай карап туруп, алардын ойногону эмес, түзгөн образды эмес, алардын сөлөкөтүн көргөндө эле, силердин сөлөкөтүңөрдү көргөндө эле күлүп аттым да. Мына 60 жыл театрда иштедиңиз, бир нече режиссерлор менен иштедиңиз. Кайсы режиссерлорду менен жакшы иштештиңиз? Биринчи ушу театрга келгенде Жалил Абдыкадыров менен иштештим. Бул киши менен көп иштештим. Эми мисалы үчүн, мына «Манастын Себетейди» койду, 45 жылы сахнада түшкөн жок. Анан кийин мына котормоло болуп, төлгө болуп атат, ошол эле «Манастын Семетейдеги» сюжети менен. Сиз өзүңүз комедия жанрындагы актерсуз, мен билгенден да. Себеби мен сиз менен бирге мыскыл тамашада көп иштешип калдым. Көптөгөн сатираларды ойнодуңуз, көңүлгө толо. Элди күлдүрүп, кол чаптырып, ушундай бир жакшы дагы өнөрүңүз бар эле да. Анан мен байкап отуруп, ушул киши драма ойной алабы же ойной албайбы, трагедияда өзү кандай болот экен деп мындай кичине ойлончумун да. Анан өткөндө ушу жана Төлгөнү айтып өтпөдүңүзбү, ошо Төлгөдөгү Бакайдын образын карап отуруп, анан өзүм ушундай жыйынтыкка келдим да: бул актер деген жалгыз эле комедия жагы эмес, ушул драмалык жанрда деле аракет кылса, мыкты чыгат турбайбы деген ойго келдим да. Азыр ошо Бакайдын образынан кичинекей үзүндү көрөлүк, анан сөзүбүздү уланталык. Ой, amca, kanden seni. Мен билгенден силерге мындай мүшкүл болбогон. Каруу кетип айла жок. Элден басып каруу. Жок, айтарым жүрөм, чоң ойломо чалып. Келер мекет кетип деп кеткен жолу аралап. Күндө 100 жол келемин күнмөсүн сагынат. Тем жетпей карыганда теңиз баласы. Кай тарапка барасың? Кимден кабар аласың? Жатуу жүрөм жабыркап, адам көзүн көрмөстөн. Алдын аткан Бакайдын койгон бир курусун жүрөгүм барам өлмөстөн. Маңдайыңа карасам, ырыскым толу төгүлөт. Бар туркуңа карасам, чын манаттай көрүнөт. Сени көрүп көңүлүм балаң сан санага бөлүнөт. Көгөргөнүн көргөн мен көк сокку кантуламды. Айтып берсем чынымды, кандырасың кубанды балам. Аксакалдын чампасы. Азап тартсам эл үчүн, калдайын абакеме асып келдик сен. Жетим кетип жетирип кайрылып келдим, балкам. Өлбөсөм чыдап жетейин мен, баглайын абаке өзүңүздүн бактыма. Чын семете өзүмүн чырагың кет кашыга. Чындап жаным башай. Аклайын абаке өзүңдөн акка жашыга. Балам! Мен балам Бакай. Мына Ташкентке өтүп, ал жерден окуп, анан бүтүп келдиңиздер, туурабы? Канча бала бүтүп келдиңер? 17 бала бүтүп келдик. 17 бала. Бүгүн кандай деп ойлойсуз, ушу 17 бүтүп келген бала кыргыз театралдык искусствосуна салымын кандай кошушту? Бүгүнкү күндө атактуулары, даңктуулары барбы? Сиздин оюңуз боюнча кандай дейсиз? Аят Абдырахманова деген мыкты актрисабыз бар эле, жана Жамилада биринчи жолу студент кезибизде ойноп келгенбиз. Сүймөк Биназаров Сейитти ойноп келген. Андан сырткары Исаева деген, Сакенбаева деген, Бермет деген мыкты актриса бар эле. Ал Искен Рыскуловдун жолдошу болчу. Качкын Алиев деген мыкты, мына сиздер менен чогуу иштеди, Эсенбек режиссер болуп. Андан сырткарыда бир топ эле болду. Анан өзгөчө ошо биздин группадан бөлүнүп чыккан Искендер болду, режиссер. Биз менен бүтүп, анан кайра Луначарский барып, кайра режиссерскийде окуп бүтүп келди. Эми өзүңөр билесиңер, мына биринчи Ош театрын буттан тургузган Искен болду. Анан Кыргыз драма театрына келди. Ошондо эми ошол өзү менен бүткөн Ош театрынын актерлорунун баары бизге кайра кайтып келбедиби, өзүңүздөр билесиздер. Ооба, демек, ошол. Анан эми баса белгилеген, элге белгилүү Таттүү жөнүндө айткым келет да. Таттүүнүн адамгерчилиги, анан чыгармачылыгы күчтүүлүгү, анан өзгөчө сулуулугу. Кудайым берген бир жаратылыш берген карындашым эле. Эмне кылайын эми, тагдыр ушунда, мына 37 жашында көз жумуп кетти. Бизге маалымат берди, эң биринчи театрда ойногон ролуңуз Данияр экен, туурабы? Эми бул киного эң биринчи кайсы маалда түшкөнсүз, кайсы кинолорго дагы тартылдыңыз? Мына, 1960-жылы республика боюнча өздүк көркөм чыгармачылыгынын эме кароосу болуп өткөн. Ошондо Кондучалова агитация пропаганда бөлүмүнүн башчысы экен ЦКда. Анан Казакбаев деген министр кошо барды, мыкты адам экен. Ошондо Болот Абылгазиевдин «Сонунда» деген ыры жаңы чыккан, мен аткарчумун. Ушуну керели кечке эле ырдатып ийип, ырдатып, анан ошол жерден Таттүү экөөбүздүн, Таттүү «Гүлкайырды» ырдады, кытайдагы кыргыздардын ыры, мен «Сонундан» ырдадым. Ошол республикалык эме кароого жактырып келишти эле. Ошондо Таттүү экөөбүзгө Москвага эме жолдомо берген, мага композиторский, Таттүү вокалга. Анан буйрук болуп калып, бирок биз Москвага попадать этпей, Ташкентке барып калдык. Эми бул дагы укмуш окуя да. Анан ошо менен келип биз лауреат болдук. Ошондо Таттүүнүн чыгармачылыгына, талантына байланыштуу «Салиманын ыры» деген фильм тартылды, короткометражный. Ошондо Таттүү башкы ролду ойноду. Анан мен дагы ошол фильмге тартып, биринчи жолу биздин жолубуз ушул «Салиманын ырынан» башталган. Андан кийин мына Ташкентте окуп атканда «Жора» фильми тартылды. Ошондо конкурс болуптур. Анан келип Бишкекке эмеден, пробадан өттүк. Анан бир күн Чайкага кеткем. Чайкага барсам, телеграмма келип калыптыр, өттүң Мусага деп. Эми анда народный артисттер бир 20 чакты артисттер катышкан. Анан менин бактым экен, ошо 21 жашта болчумун. Анан муну бир жылдан ашык тарттык. Ошондо мен Мусаны ойнодум, командирди. Жорону Мамбет эме Асанбаев ойногон. Бирок эң жакшы ошондо дагы мына Буратбектер менен ойнодум, Даркүл эжелер менен, Жантурин менен ойнодук, Түмөнбай Шамшиев аталарыбыз менен ойнодук. Эми бир ошол мен жаңы биринчи жолу ойношум, бул өзү укмуш, ошончо адамдар менен ойношум өзүнчө бир касиет да. Кто же все-таки виноват? Не знаю. Не знаю, Джура. Да. Мало у тебя сегодня слов. Мало. Скажи мне, Муса, что, по-твоему, должен делать командир, если на одного из его джигитов падает подозрение в измене? Он должен обезоружить его и отправить в штаб, а там разберутся. Что ж, Муса, ты сам сказал. Эми кинодон, театралдык искусстводон сиздин обончулук өнөрүңүз көтөрүп, сиз ушу эл арасында обончу катарында сизди аябай жакшы таанышат да. Ушу чыгарган обондоруңуз канча, саны канча болду? Эми киного заказ менен берилген, куурчак театрына чыккан, Кыргыз драма театрынан чыккан, андан башка заказ менен болгон ырларда где-то азыр 1,5 миңге жакын, 1,5 миңге жакын. Бирок ошолордун баарынын нотасы даяр, аранжировкасы бар. Буюрса, муну дагы бир өзүнчө китеп кылып чыгарабыз деген ойлорубуз бар. Мен мына ыр чыгарууда, обон чыгарууда акындарды тандабайм, акындарды тандабайм. Мисалы үчүн, Жоомарт Бөкөнбаев, Алтыконбаевден баштап, эми Тоголок балда Токтогулга тийишкеним жок, алар өзүлөрүнүн доору менен кетти. Андан кийинки акындар, жаш акындар болсо дагы, ошолордун ырына мага жаккан бир эки сабы жакса эле болду, анан мени сүйлөп кетет. Ошондуктан мен ойлойм, азыр 400гө жакын акындардын ырларын обон чыгардым. Эми мындай да, мен өзүмдү бир жеке эле кыргыз эмес, башка бир поэттерге, башка улуттардын эмесине араксанга аракет кылдым да. Кытайдын классиктеринен чыгарганга, Япониянын классиктерине, Расул Гамзатов, кавказдыктарга чыгарганга көп көп аракет кылдым. Бирок менимче, мына Есениндин көп ырларына, анан кийинчерээк орустун мыкты акындарына чыгарып жүрөм. 14 аспапта чертип, 14 аспапта обон чыгарам. Бул байбичеңиз ырдайбы? Ырдайт. Анда биринчи ушу байбичеңиз экөөңүздүн ырыңыздан баштайлык. Бир куплет, анан өзүңүздүн попуриңиздан. Чыгармачылыгым боюнча продюсерим байбичем. Түнкү сыр эми башталып, Дүңөйдү экен жаш баарын, сезишпей өткөнү кеткенди ай. Сезимди жүрөк башкарат, башкарат. Сезишпей өткөнү кеткенди ай. Сезимди жүрөк башкарат, башкарат. Сиздерге чоң рахмат. Эгер жаш болсоңор, бүгүнкү күндөгү жана эстрада жылдыздардай болуп кетмек экенсиздер. Рахмат сизге. Эмесе сиз менен биз аңгемебизди уланта берелик. Ушу мыкты ырлардан кошулган бир жакшынакай бир ырларды тартып алайсыз. Мен 13 жашка чыкканда апамдын туулган күнүнө арнап «Энеме» деген ырды чыгаргам. Бул Абдыкадыр Молдокматов деген мыкты акын болгон. Ошондо «Известия» газетасынын редактору экен Москвада. Энемден бир эки куплет ырдап берейин. Эсимде, бала чакта сүйгөн энем, эси жок уулуң үчүн арзан элем. Атайлап акыл сөзүм айтсаң дагы, кай бирде тилиңди албай кое бердим. «Алтынчы күнү кечинде» эле баштайын. Ал мезгил менин эсимде, эсимде, ал эда туура сезимде. Алтынчы да күнү кечинде, кечинде. Ар дайым кетип каршы бол, каршы бол. Алтынчы да күнү кечинде, кечинде. Бул ырды кайсыл учурда чыгардыңыз? 1960-жылы Чайектен чыгаргам. Дарыянын боюнда көк ташым бар эле отурган. Анан Маралиевдики бул тексти. Анан бул мындай да, муну. Жумакматовго рахмат, атабызгачы, көп ырларыбызды чыгарган ошо болуп калды да. Анан 1000 жыл аткарып чыкты. 1974-жылы Прагада, Чехословакияда дүйнөлүк конкурста биринчи орунду алып, гран-прини алып, анан келгенден кийин Советтер Союзунун эл артисти болуп атат. А Болот экөөбүз Ташкентте чогуу окуганбыз, консерваторияда чогуу жатчубуз. Ошондо эле Болот өзбек Навои опера балетте чоң партияларды ырдачу ошондо эле. Эми «Айбар ататты» аткарып берейин. 1961-жылы Татты 17 жашка чыкты Таластан, эме, Ташкенттен. Ошондо Таттүүнүн туулган күнүнө арнап ушул «Айбар ататты» чыгаргам. Эми Таттүүнүн гимни болуп калды. Сөзү Абдылда Белековдуку. Ак булутту Айбар ата, Айбар ата, ак болу көлгөгүн жайбар ата. Аталбайсың аккууну оңой менен, жете албайсың айга да жел ой менен, жете албайсың айга да жел ой менен. Ооба, биз азыр убакытка байланыштуу анын сейрек гана обондорун угуп көрдүк. Обончу композитор катары Токтоболот Абдымомунов атындагы Кыргыз улуттук академиялык драма театрынын 10дон ашуун спектаклине, Республикалык Муса Жангазиев атындагы куурчак театрынын 20га жакын куурчак спектаклине, 10дон ашуун кыргыз фильм, кыргыз телефильм студиялары чыгарган көркөм жана документалдуу телефильмге музыкаларын жазып, ал музыкалардын айрымдары дүйнөлүк фестивалдарда лауреаттык наамга ээ болгону туурасында айта кетпесек болбос. Нуркан Турсунбаевдин обондуу ырлары кыргыз музыкасынын бир нече муундагы алтын добуш корифейлери Артык Мырзабаев, Гүлчахра Валиуллина, Салима Бекмуратова, Кыдырбек Чодуронов, Хусейин Мухтаров, Аманбек Нуртазин, Болот Миңжылкыев, Дарика Жалгасынова, Эркин Касымов жана башка Кыргыз кыз келиндер институтунун хору, Асанкан Жумакматов атындагы симфониялык оркестрдин, Карамолдо Орозов атындагы эл аспаптар оркестринин, Энесай тобунун, Камбаркан фольклордук элдик ансамбли, Мукамбетов атындагы Теңир Тоо тобунун, Наристе тобунун, Ак шоола балдар хорунун жана башка ушул сыяктуу чыгармачыл коллективдердин репертуарында аткарылып, элге кеңири таанылган, улуттук алтын казынаны байыткан чыгармаларга айланды. Бүгүнкү күндө Нурканбек Турсунбаевдин чыгармалары бир эле Кыргызстандын вокалисттеринин кызыгуусун арттырбастан, бир топ мамлекеттин ырчыларынын репертуарларына сүңгүп кирип олтурат. Мисалы, Канатбек Айбек, Саясат Сүйүнүшев, Мадина Оразбай, Казакстан Республикасы, Любовь Буторина, Башкортостан Республикасы, Фарида Мамедова, Азербайжан Республикасы, Айхан Хелваджы, Турция мамлекети жана башка ушул сыяктуу мисалдар арбын. Акын катары 1000ден ашуун лирикалык, эл жер, ата мекенге арналган мазмундуу ырлардын автору. Алардын айрымдары газета журналдардын беттерине жарык көрүп келүүдө. Эми эмгеги үчүн алган сыйлыктарынын тизмегине көңүл буралы. Эми эртеден бери сиздин чыгармачылыгыңыз туурасында аздыр көптүр кеп салдык. Сиз жөнүндө айта берсе, көп убакыт да көп керек. Бирок ошондой болсо дагы, мен ойлойм, ушу биздин көрүүчүлөрүбүз сиз жөнүндө жакшынакай маалымат алды го деп. Чыгармачылыгыңыз арта берсин, 90 жаш, 100 жаштары жашап, ушундай чыгармачылык жарата бериңиз, ден соолукта болуңуз. Рахмат, рахмат.